Жеңиш кут болсун! Рахмат. Бир күндө эки жолу болид менен жеңишке жетишип отурасыңар. Оюн ичи чекип койгонго мүмкүнчүлүк болгон жокпу? Аттары күчтүү экен 89 байкелердин. Мүмкүндүк берген жок бизге. Аябай даярданып келишиптир. Ошол эле 92лер. 92лер да күчтүү экен. Булар эмеге салып атат, тактикага салып кетип атат. Улуулар да көп оюн көрүп жүргөндөр. Тактика жактан алдырып ийип атасыңарбы? Тактика жактан, анан аттарыбыз кичине защитанын аттары слабыйраак болуп калып атат. Азыркы учурда өзүңүз эки жолу булитке чыктыңыз, эки жолу ийгиликтүү салдыңыз. Негизи эле көптөн бери ойноп жүрөсүзбү, улак? Эми ошол айылда тартып жүрөбүз. Мурда ошол бир эки жолу чыкканбыз оюнга, чоң оюнга. Кайсы Анан командалар ошол менен чыккансыз? Панфилов районунун атынан чыкканбыз. Көп жыл болуп кетти андан бери. 95тердеги эле ушул мелдеш башталганы аябай бири бириңерди колдоп, желегиңер колдон түшпөй, укмуш шаңдуу экенсиңер. Биз ушул оюнга аябай даярданганбыз. Болгон күчүбүздү жумшап, ушундай спонсорлорубуз чыгып атат 95тердечи, ошолорго ушул моменттен кармап рахмат айтып кетейин. Ошол аракеттин эмеси го дейм, анан Кудайдын буйругу ошол. Ийгилик каалайбыз анда алдыдагы оюндарга. Рахмат, рахмат. Бөлөк командаларга да ийгилик.